Ак Ордо 2ден, Гагарина көчөсүнөн үй издеп жүргөндөр барбы, достор? Мына, 100 метр аралыкта 4 сотук жери менен үйдө, временкада, баардык шарттары. 150-200 метр аралыкта больница, школ жайгашкан. Баасы 90 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Раззаков менен Гагаринанын кесилишинде жайгашкан. Мына, достор, сатылып аткан участоктун көчө тарабы ушундай тосулган, евро дарбаза коюлган. Гагарина көчөсүнөн, мына, 100 метр аралыкта жайгашкан, асфальттанган жол, Раззаков көчөсүнүн кесилишинде 4 сотук жер. Достор, временкасы менен 8ге 4,5 болгон. Андан сырткары, мына, курулушка абдан кене место бар, суу бар, электричество келген. Үйдө да баардык шарттар бар экен. Размер участканы ала турган болсок, 15ке узуну 28 болгон. Мына, достор, временка кызыл кирпичтен, үстүнө сейсмо пояс куюлуптур. Пластиковый терезелер, сырты темир торчо менен тосулган. Достор, кире бериш пол кафелденген, теплый пол, кондиционер бар экен. Түз өтө турган болсок, үйдүн ичинде баардык шарттар бар, автомат душ. Ошондой эле оң жакка өтө турган болсок, мына, кухня орун алган, кухня мебель бар, фартуктары коюлган. Жака киргизип көргөзөлү, спальный. Мына, бул жагында спальный бар. Полноценный келип жашай берсеңиздер болот. Байланыш номери, түздөн түз өз эле менен байланышасыздар. 0704 47 72 72 номерлерине. Базар жок Элдер Доллар каналдарына катталып, Ак Ордо 2ден үй участок издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум, биз кызматтабыз.